Саламатсыңарбы, урматтуу тайпалаштар, урматтуу кыргыз элим. Бүгүн 25 февраль. Бравого келдик элек, бирок тилекке каршы уюштуруучулардын уюштурганын биз байкабай көрбөй калдык дагы. Ошон үчүн өзүбүзчө негизгиси 7 дубан боюнча көп маселелерди көтөрүп чыгып аткандан кийин ошо тегерек сүйлөп көргөнгө бел байлап ушул жака келип отурабыз. Биздин эң чоң көтөрө турган маселе бул эне бала укугу. 300 000 энелик капиталды негизгиси айтып атпайбы, ушул энелик капитал катары берели депчи. Бул любой башка мамлекеттерде деле өздөрүнүн улутун баалуулугун көтөрүш үчүн, үй бүлөлүк баалуулуктарды көтөрүш үчүн негизгиси эле мамлекеттин бүтүктүүлүгүн коргоп сактап калыш үчүн ушундай кандайдыр бир өздөрүнүн жарандарына каражат жагынан жардам беришет. Ошол демилгени биз ушу эл өткөргө коомдук бирикменин атынан көтөрүп чыгып, биздин көп эле видеолорду көрүп атасыңар, кандай иштерди алып барып атканыбызды көрүп атасыңар. Бизде негизгиси мындай айтканда көп учурда биздин катарларга кошулуп аткан адамдардын баардыгы бул мекенин сүйгөн, калп айтпаган, ууру кылбаган, мамлекетке пайдасы келтирем деген адамдар кирип атат да. Ошондуктан мен түздөн түз ачык эле айтып кетет элем да. Ушул мамлекеттик энелик капитал боюнча бул мындай айтканда стратегический проект катары десе дагы мен жаңылбайм. Анткени улуттун баалуулугун, үй бүлөлүк баалуулуктарды жогорулатыш үчүн ушул нерсе керек. Бизде Урулдаева Салтанат Айткуловна ушул материнский капитал боюнча көптөгөн пресс-конференцияларды тегерек стөлдөрдө өткөрүп атат. Ошондой эле биздин бүгүнкү келген катышуучулардын бүт видеолордун баардыгын биздин каналга жүктөйбүз. Таластан келишти, Оштон келишти, Жалал Абадтан келди, Нарындан келди. Мындай айтканда ошол өзүнүн ою эмес, карапайым элдин оюн алып келип ушул каналга салып, ушул бийликке өздөрүнүн үнүн жеткизиш үчүн ушундай нерселерге барып аткандардын айтып берип атышат. Андан тышкары биз эртең буюрса саат 2-де пресс-конференция өткөрөбүз. Бул биздин мамлекеттин бүтүндүгүнө деле чоң маселе катары тиешеси бар. Бул Сириядан кыздарыбызды, балдарыбызды кайрып алыш боюнча. Эмне себептен ушул балдардын, кыздардын келгенине кээ бир айрым адамдар каршы чыгып атат. Бул эгерде түшүндүрүү иштерди кылып кетсем, бул нерсе дагы жанагы 8 мартта гей парад боюнча 1,5 кишинин ою көп кишинин немесине таасир калтырган да. Ошондой эле ушул нерсени дагы башка адамдар кандайдыр бир чагылдырганга аракеттенип атышат. Мен айтып кетет элем, 16, 14, 15 жаштагы мындай эле логика 16, 14, 15 жаштагы жаш өспүрүм кызды кантип чет мамлекетке кетирсе болот? Ага деген энесинин макулдугу керек. Макулдугу жок, алып кеткенге мүмкүнчүлүгү жок. Мындай айткан невозможно. Ошон үчүн өзүңөр эле ойлонгулачы. Азыркы учурда ошол 19-20га чыккан кыздар, балдар болуп атат. Ошол жерде жүргөндөр. Алар деген мындай айтканда мамлекеттик тараптан туура паспорттор сатылган. Паспорттарды жазалган. Демек, паспортты оңой эле көчөдө жүргөн адам жасабайт же кылбайт. Эмне үчүн Германиядан чыгып атат? Туура, силердин оюңар туп-туура. Башка мамлекеттерден өзбектер, кытайлар бардыгы тең сатып алып аткандан кийин бул информация, паспорт жөн эле мындай колдон колдон өткөнгө мүмкүнчүлүк болгон. Андан тышкары мен айта кетчү нерсе, ошол 15-16 жаштагы балдарды эмне себептен тияка өткөрүбүштү? Бул жерден, значит, таможняда да кеп бар, границадан өтүп аткан жерде да кеп бар болуп атат. Бул жерде Сооронбай Шарипович чоң коррупция, жемкорлук жатат. Акчанын айынан ошол биздин жарандар кыйналып атат. Ошол акчанын айынан ошол жака сатылып кетишкен. Ага бөгөт эч ким койгон эмес.
биз ага чейин мына күнүгө эле какшап келебиз. Биз мурун тегерек үстөлдөрдү, ушундай пресс конференцияларды эч качан өткөргөн эмеспиз. Биз баардык нерсеге мындай айтканда жана чет өлкөдөн грант алган МПО, МКОлорго ишенип келгенбиз. Биздин укуктарыбыз корголуп атат. Биздин мындай айтканда муктаждыгыбызды канааттандырганга жакшы адамдар чыкты деп. Бирок тилекке каршы биз 2019-жылы 8-марттан кийин андай нерседен алыстап калдык. Андай ой дагы бизди мындай айтканда таштады. Ошондуктан мен эң биринчи айта турган нерсе